Арбаңыздар ардактуу телекөрүүчүлөр, бул кеште кайрадан 7-чи каналда чай үстүндө сырдашуу берүүсү. Ал эми биздин студиябызда дагы өзгөчө конок бар, алдыда тааныштырабыз, андыктан бизден алыстабаңыздар. Үй-бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй-бүлөлүк түшкү тамакпы? Дамы менен жыпаржытты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. Пиала Голд көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд. Çınırı çay süyüşlürsün altın standart. Çay üstünde sırdaşuu берүүбүздө өзгөчө атмосфера түзүп берген биздин пиала чайын айтып кетпесек болбойт. Пиала чайы чындыгында өзгөчө даамга ээ. Негизи биздин чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө дал ушул пиала чайын ичип келген коногубуз менен сырдашабыз десек болот. Ал эми студиябызда ким келип калды деп көпчүлүгүңүздөр күтүп жатсаңыздар керек. Кыргыз журтчулугуна өзүнүн өзгөчө таланты менен, өзгөчө өнөрү менен таанылган Өмүрзак Кайыпов агайыбыз студиябызда. Кош келипсиз. Саламатсыздар. Кандайсыз? Кандай келе алдыңыз? Баары жакшы бойдобу? Жакшы келе алдыңызбы? Келиңиз кыргыз элиси менен амандаша алыңыз. Арбаңыздар, кутмандуу калк, кадырман журт, кутман кечиңиздер менен. Баарыңыздарга жакшы кеч, көңүлдүү кеч каалайм. Бар болуңуздар. Агай, мына кыргыздын каада салттарын урпактарга жеткирейин деп жанүрөп келесиз, өзүңүздүн жанагындай санат ырларыңыз менен, анан деги эле ушул терме, санат, дастанчылык өнөрү сизге кандайча келип калган? Же бул баягы тубаса талантпы? Эми баягы ар бир пенде бала кезинде орусча айтканда мачалка сыяктуу болот экен да. Эмнени көрсө, эмнени сиңирсе ошону сууну мачалка кандай сорсо ошондой сиңирип алып калат экенсиң дагы. Ошол сенин каның менен жан дүйнөң менен жүрүп калат окшойт. Мен айтайын дегеним, мен бала кезим ушундай жаратылышка жакын, сөз мөр, санжыра сүйлөгөн, улуу нарк сүйлөгөн улуу кишилердин айланасында көп өттү да. Анткени атам өзү, атам, апам экөө тең малчы кишилер болот эле. Биз дайыма эфирлерде айтып келем, ошо эрте жаста кар кетип баштаганда карды кууп жайлоого чыгып кетчүбүз дагы. Кайра кеч күздө кар жаап баштаганда кардан качып келип кыштоого келчүбүз да. Анан айтайын дегеним, жаратылышка абдан жакын өткөн. Биздин эшигибизде желе-желе жылкылар байланып болот эле, саан уйлар болот эле 10-15-20 чакты. Анан үйгө жайлоого кеткен кишилер дагы, же болбосо кыштоого түшүп бараткан кишилер дагы сөзсүз түшүп, жок дегенде кымыз ичип кетер эле да. Ошонун арасында баягы жайкерчилик болуп, тамак ичип, чай ичип отуруп калган улуу аксакал, сөзмөр адамдардын сөздөрүн баягы ойноп атсаң деле угуп атып, ошолор таасир бергенби, анан ошо жайлоого илгери мына батарея салган радиолор болот эле, атамдын ошондо радиосу бар болчу, геологтордон сатып алган. Ошол радиону күндү түндү коюпкот эле, ойноп жүрүп эле, ошол эле Алымкул атабыздын, ошол эле Мыскал апабыздын, ошол эле Токтогул аталарыбыздын, Эшмамбет аталарыбыздын, кийинки замандагы эле Эстекем, Замирбек агайыбыз, туугандардын ырларын угуп жүрүп чоңоюп, анан мен ушул өнөргө баш уруп, ушул өнөргө кызыгып, ушул өнөрдү аркалап калганыма бирден бир себеп ушул болду деп ойлойм эле. Демек ошол өзүңүздүн эле тоого чыккан чоң аталар, аталардын ушундай сонун сөздөрүн угуп, анан сизге да ошол кадимкидей таасир бериптир да. Ал эмес, мен өзүм курбалдаш балдарым эшек менен улак тартып ойноп же сууга түшүп жүргөн болсо, ал эми биздин үйгө бир жакшы сүйлөгөн, жакшы нерселерди айткан улуу муундар келип калса, мен балдар менен ойночу эмесмин да, мен эсимде ошол. Болбосо менен курбалаш балдар ойноп атса, мен алардын сөзүн тыңшап, же боозунун ичинде, же боозунун сыртында отурган учурум көп болгон. Жакшы. Анан ошол улуу сөздүн нарктын күчү мени ушул өнөргө тартты деп айтсам мен жаңылышпайм. Балалык кезиңизден баштап сиңип, анан ушул бүгүнкү өзгөчө талант экенсиз да. Келиңиз агай, баягы сөздүн башында эле мына комузуңузду ала келипсиз, сизди бир ырдаталы. Жакшы болот. Анда сөзүбүз куру болбосун деп далай залкарларыбыз өткөн, ошолордун бири жеңилбеген жеңи жок атка конгон улуу өнөрпаз атабыз бар. Жеңи жок атабыздын Көк сулуу деген керемет чыгармасы бар. Ошондон бир кыскартып ырдап берейин анын.
Aşıkmın sizdey perige. Talbam sırım demigen adamdımın çakıyna vay aytır vay bilsen emine. Kızıgam sizdey perige kıynalam çındap demige. Kişinimin çak uygüz böydegi kıyna vay bilsen emine. Oy. Gül gönde gül gün gümüşün. Gül günde kızdın gülüsün, kuyutka düşüp gülüşüm, gül günüm açı kim üçün. Güydürüm takır üzgüm çok güy güzüp suyu bütün. Carık etsen gül gün doy gümüşün, caydarı kızdın doy gülüsün. Çalınka düşüp gülüşüm, cecal calım açı kim üçün. Canımdan astı çıkkım çok, oldu can kızıp suyu bütün. Betin nuru çalıp hazilindin oyla somalım da catbem tın çalıp altınım çaçkan carıktan aylanam görpkü kur çalıp aşıktık iştin ayınan ben azaptı tarttım doymun çalıp gün cüzdü betin doy nuru çalıp gül gönün eske düşkündü ben günü göcatbem doy tın çalıp gül günüm çaçkan ducarıktan cegün gödür görpkü kur çalıp kızıktın işi kurusun de giyin on ele tarttımın çalıp. Görüşkün günün saltanat, ürkündün ay gün caltanat, görkümün candı gök sötüp gömük öydüm baltamat. Görüm bey geçsen gök suluğum gönüktüp gözdün caştamat, coğdukkan günüm duy saltanat, coğurtun ay gün duy caltanat. Coğdurakan gelbetin men yol karap tarttım göv azap. Yoluk bay geçsen gök suluğun oldu çorun estep caştamat. Acarın can dosu satkın. Atayın geldim uzaktan, atayın gelsem çıkmaysın sen ar kimdir aytkan uşaktan. Ay perim tuğra düşünüp akılım menen uzatsan. Görgünün candı doy su satkan. Görgünü geldim doy uzaktan. Görgünü gelsen çıkmaysın sen görüngün aytkan uşaktan. Göksulun tuğra düşünüp beni gönülün menen uzatsan. Oy. Bete gelü de beldeyim. Belgi verip çakırsan senin belgine nege gelmeyin. Göbür göndü cerdeyim gönülün menen çakırsan seni görgene nege gelmeyin. Oy. Kalkından çıksa göp sulu. Kalem kaşkara çaçtığının kaltarı sensin gök sulu. Karacağa akınga kançalık açsan hep sulu. Elimden çıksa doy göp sulu. Yendiksiz sulu kızlardınan herkesi sensin gök sulu. Yençile pergendu tabiat yesakılı doy töp sulu. Hep de vaytkan akınga cen iki güne açsan hep sulu. Ayavay sağa jaraşkın. Ak sedep takkan çıp taman ak gönök çöngel atsan ak kuday göldü kupkana. Adamda çok sululuğan arnağan eken kudret atayla berip büt sağa. Gök ölüp sonun doy jaraşkan. Gök sedep takkan doy çıp tama. Gök şayı gönök dinsen ha gögürdü göldü kupkana. Hoşluğun eken tabiqattan. Oldu hoş koldu berip büt sağa. Dep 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 tündep ayal zattın ululuğun narkın barkın dağtavırdağın eken de. Hem ben uvaqıtka tardığına baylanıştı kıskatı orada verdim.
siz ırdatkanda bunda elestetüüler болуп бир башкача эмоциялар болду да агай. Сизге керемет сөздөр да. Ала. Ошо теңи жок барпы аталарыбыз негизи мурдатан берли азыркы доорду алдын ала айтып коюшкан эмеспи? Анан негизиле баягы сиз дагы ушул жаатта баягы өнөрүңүздү өркүндөтүп, бул өнөрдү дагы багыш керек да, тапташ керек да. Сөзсүз. Кандай жаңылыктар болду ушул багытта? Бул эми баягы бир азапка түшкөн учур болот да, өнөргө киргенден кийин аны багыш жок дегенде ошол кандай өнөрпөз болсоң ошол деңгээлде кармап туруштун өзү бир бүтүндө бир мээнетти талап кылат да. Анан жаман эмес болгон аракетибизди кылып атабыз. Азыркы учурда мен Токтогул Сатылганов атындагы филармониянын эли чыз эстебиз деген топ бар. Мына ушул топто эмгектенип келем. Топ менен да биздин азыр кылып аткан эмгектерибиз жаман эмес. Ал эми азыр ушул мен өзүм жөнүндө болуп атканда өзүм тууралуу айтып өтсөм, учурда терме санат насиятырлардан башка дагы лирикалык ырларга кичине багыт коюп иштеп аткан учур азыр. Бизде Карымолдо Орозов атындагы эл аспаптар оркестри бар. Мына былтыркы жылдан бери бир жылдын жүзү болуп калды. Ушул оркестр менен аракет кылып азыр чыгармаларды ырдап калган учурум болуп жүрөт. Бул дагы жаман нерсе эмес, анткени бир багытта эле жүрөрбү, колуңан келсе ар багытта чап салып иштеп көрсө болот экен. Бул оркестр менен ырдоо, лирикалык багыттарларды ырдоо дагы мага жакты. Бул багыт менен да иштесе жакшы экен. Азыркы учурда ошол багытта иш кылып атабыз. Ал эми терме санат дастандар артта калып калган жок. Бир нече сөздөрдү, тексттерди жыйнап, бир нече кайрыктарды чогултуп, азыр дагы бир жакшы чыгармаларды чыгаруунун үстүндөбүз. Эми ал чыгарма жарык көргөндө, өз нугуна жеткенде, деңгээлине жеткенде эл уксун. Бирок келечекте дагы жакшы чыгармалар болот деген. Анан ал чыгармаңыз качан чыгат эми? Ошону айта албайт. Менин жаман жерим, мен жалкоорокмун. Анан бир чыгарма мен көңүлүмө жакмайынча, толук бир өзүм оюм канааттандырмайынча аны эл алдына ырдап чыкпайм, элге дагы айтпайм. Анткени менде коркунуч бар, кокус менен бул чыгармам элге жакпай, таасири жок болуп калса эмне болот деген коркунуч болот. Ошончо мээнетим эмне болот деп. Ал эми сөзүндө калет жок, анткени мен азыр иштеп аткан чыгарманы жеңи жок атанын сөздөрүнөн чогулттум. Жеңи жок атабыз, бул бүтүндөй дүйнө жүзүн, баягы орусча айтканда, термин менен айтканда галактиканы ырдап койгондо, жердин жаралышын, жердин пайда болушун, планеталардын пайда болушун чындап келгенде ырдап койгондо, мына ушул нукта, ушул багыттагы тексттерин чогултуп бир чыгарма кылсам деген ойдо тексттерин чогултуп койгом. Эми ошол оондун үстүндө иштеп аткан учур, кудай буюрса. Сизден башка дагы мен чыгармачылык жамааттагы коллегаларым баары талап кылып атат: кел чыгар, дагы жаңылык кылбайлыбы, балким музыкалык көркөмдөө киргизебиз, балким тасма тартабыз деген багытта мени кыйнап аткан учур. Бирок жалкоолук жанга батып атат да. Буюрса, ал чыгармаңыз дагы бышып, баягы өзүңүз дагы купуңузга толгондо чыгарасыз да. Буюрса. Анан сөзсүз түрдө бизге дагы жаңылык кылып алып келесиз деген. Сөзсүз да, силесиз кайда барабыз. Анан агай, мына чыгармаларды жаратып алып жатасыз, чыгармаларды айтып калыңыз. Анан ошонун үстүндө клип тарттыруу азыркы учурда дагы маанилүүрөөк болуп калбадыбы? Кандай болуп жатат ушул жагы? Мен өзү көбүнчө чыгармачыл коллегаларымдан айырмаланып, ушул клип кылайын, атайын, тасма тартайын деп такыр аракет кылбайм. Тетиринче мен көбүнесе аткаруучумун, оончулук жагым көп деле эмес да, бир кескес чыгармаларды эле иштеп койгон учурум болбосо. Бирок мен ошо аткарган чыгарманын айланасында менин коллегаларым, күчтүү-күчтүү музыканттар, күчтүү-күчтүү режиссерлор менен чогуу иштешем. Мына ошолор менден талап кылып, ошолор мага талап коюп кел ушул ишти кылалы деп тартылып калган тасмалар бар. Буга мисал Арстанбек атабыздын сөзүнөн жазылып калган ошол оонун мен иштеп чыккам Арстанбектин Алт саптар деген чыгарманы тасма кылып тартканбыз бир нече жыл мурда. Ал азыр ошол интернет булактарында элдин көз алдында болуп жүрөт. Мына бир эки жылдын жүзү болду, бир жылга айланып калды го. Азыр заманыбыздын залкары жол болду Алыбаев деген улуу инсан бар, Кыргыз Республикасынын эл артисти.
Uşul kişinin 72 yaş kurağında jasqan, 72 yaşka gelip kılganda jasqan dana kız degen çıkarması var. Sözü de özünükü, ovonu da özünükü. Men oşo kollegalarım bol boyu buga biz tasma jaratalı dep görkömdö kiргизип Asılbek Nasirdinov degen azы Karamol Dorozov orkestrin dirijoru jetekçisi oşol. Özü görkömdö kiргизип orkestr menen ырдап чыктым, ошонун баарын жаздырып, анан муну тасма кылып тартыш керек деп мен макул болуп, анан тасма жаратып, азыр ошол Данагыз деген чыгармадагы элдин көз алдында болуп жүрөт. Анан айтпадым жогоруда мен көп тартып өрбөйм деп. Мененки бирин, экин ушундай чыгармалар бар экен. А көп тартпайт экен мен өз негизи. Бирок баягы аз болсо дагы саз болсун дейт го. Эми аны эле айтсын. Элге жакшы эле болсун. Ошо Данагыз деген чыгарманын анда клибин азыр көрө алалы. Жакшы болот. Андан соң маегибизди уланталы. Жакшы болот. Үйбүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үйбүлөлүк түшкү тамакпы? Дамы менен жыпаржыты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. Пиала Голд көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд.
Çınğız çay süyüşlürsün altın standart. Мына ушул Данагыз деген чыгарманын дагы клибин көрүп алдык. Келиң сен ушулга токтололчу, ушул чыгармага. Эмне үчүн Данагыз? Кантип тартылып калды? Мен Дастанчы деген коомдук фондту жетектейм да. Мына ушул фонддун алдында биз долбоор уттук. Ал долбоорду Америкалык уюм Кристиансан деген фонд колдоду. Ошонун колдоосу менен биз анан жер-жерлерден өнөрпоздорду чакырып жаздыра баштадык да. Ал жаздыруу мындай болмок да. Китепке китеп чыгарабыз. Китепке ким кандай чыгарма аткарса, ошонун сөзү, ошол аткаруучу кандай аткарса сөзү жазылат. Анан нотасы да түшөт. Ошонун бетине табак диск да чөгөрүлөт. Аткен диск кылып жаздык да. Эми азыр дисктин актуалдуулугу кетип атат. Анан заманбап болсундап көркөттөп болот. Ошол чыгарманы ким кандай аткарса ошонун көркөтүн дагы бетине басып буйруса ал китептин презентациясын кылганбыз. Азыр жүрчүлүк пайдаланып атат. Мына ушул проект башталганда ошол залкарыбызды, жол болдогабызды Ош жергесинен алдырганбыз бул жака. Ошондо келип ал киши чолпонумду, мырзайымды анан ошон менен бирге ушул Данагыз деген чыгарманы жаздырып кеткен. Ал азыр ал кишинин аткарышында интернет булактарында бар. Биз ошону китепке чыгардык. Анан жаздырып кеткенден бир аз убакыт болгондон кийин Карамолдорусун жетекчиси Асылбек мырзадан мага суроо түштү. Өмүрзак байке, сиз ушул чыгарманы ырдабайсызбы, мен оркестрга жасайын деп. Анан мен макул болдум да жол болдогабызга байланыштым. Ырдасаң ырдай кой деди. Ошентип Асылбек мырза көркөмдөп жазат, оркестрга салды. Мен ырдап чыктым биринчи. Алгач ырдаганда былтыркы жылы 8 марттагы концертте ырдасак биринчи эле ырдалганда эл абдан жакшы кабыл алды да. Анан жаздырып бүттү, оркестровка жазалып ырдагандан кийин кел эми жаздыралы Өмүрзак байке деп аны жаздырып баштадык. Ошондо бүтүндөй оркестр менен жаздык. Тиги үн жазуучу досубуз дагы Алмамбет деген мырза. Элдики 20 эле канал болот экен, өмүрзак сиздики 90 ашып кетти го, 100 чукул болуп деп. Анткени ар бир аспап ондогон аспаптар ойноп атты да, бек вокалдар эле 10-15 ашып кетти. Кыскасы ошентип жаздырып бүттүк дагы, эми тасма тартыш керек деп. Бул тасманы азыркы министрибиз ал кезде бизде көркөм жетекчи болчу филармонияда. Алтынбек Аскаровдун сценарий боюнча анан Данагызды тасма кылып жаратып чыктык. Мына жогоруда азыр жүрчүлүк менен чогуу көрдүк. Менимче өтө жаман эмес. Тасма болду деп ойлойбуз. Анткени эми бул жердеги ой айтып коюучу нерсе бул менин кыялым да. Жөн эле мен аткаруучунун кыялы. Ошол менин оюмдагы Данагызды элестетип, ал мен ырдаганымды көрсө, анан мен ушинтип аркасынан ээрчип жүрүп мен пикирлешсем деген ой. Көрсө ал менин оюм экен дагы, эң артында автобустун ичинде жөн эле алгысты мен карап турган учурумда эле өзүмчө ойго чөмүлүп кеткендеги менин кыялым анан тасма болуп берилди да элге. Анан элден жаман пикир жок, комментарийлерди окуп калам, жакшы пикирлер. Демек элдин жүрөгүнөн орун алып, элдин жүрөгүнө бир нерсе берип аткан болсо, анда биз кубанычтабыз чыгармачылыкта. Чындыгында агай бул чыгарма чыкканда эл ушунчалык аябай бир жакшы кабыл алды. Ушунчалык тарады, ырдалды. Анан тасма дагы чындыгында керемет болгон. Келиң сиз дагы бир ырдаталы. Жакшы болот. Анда дагы заманыбыздын залкары болгон тилекке каршы азыр бул дүйнөдө жок менин замандашым Элмирбек Иманалиевди мен абдан чыгармачылык жолун абдан сыйлайм, жакшы көрөм, баалайм. Чыгармачылыкта көп иштедик чогуу албетте. Мына ушул Элмирбек досубуздун, замандашыбыздын жан болуп жашап мендесиң деген ошо өмүрүнүн акыркы кездериндеги ырларынан бири. Ошону ырдап берейин а, жан болуп жашап мендесиң. Thank you.
kaysı değilin edem sezimge saldın oy dürbülün özünden çıktı mi ört bolup özünden çıkat oy oy özünden çıkat oy güldürüm günü gögündüre güvet kayran oy ot bulu canım turmuş ey caval soy caşaymın kızılay yaşaymın kızıl oy çok bolup can sırrım katı vey içime yaşıram aytpayım oy kişige seyil dep çıgam ey alamdoy sen girgen tünün oy göldösün göz yetkis alısoy cerdesin car bulup caşavey andasın can bulup çaşavoy ay can bulup çaşavoy mendesin car bulup çaşavey andasın can bulup çaşavoy ay can bulup çaşavoy mendesin car bulup çaşavoy andasın. Керемет, керемет, ай.
Şunday ar bir ırga can berip özgöçö bir emotsiya менен аткаруу бул өзүнчө бир талант да. Бул залкардын чыгармасы да. Эмилек деген залкар болгон. Поэзия жагында дагы, оон жагында манасчылык, ак дейгоч бардык өнөрдөн төп көрүшкөн инсан болгон. Ушундай керемет чыгарманы калтырып кеткен да жүрчүлүк. Анан агай учурда мындай тарбиялык, мааниси терең өзгөчө бир чыгармалар көбөйлө болуш керек. Бирок ошол чыгарманы баягы алып чыгып, ушундай бир тереңине сүңгүп кирип, казып чыккан адамдар аз да, э? Сурооңузга жооп катары ушу. Мен көпчүлүк жерге барып калганда, мисалы үчүн мен Арстанбек атанын уулуларын чыгармаларын ырдатпайм. Ошону менин чыгармамда айтышат да, сиздей болуп, угуучулар, көрүүчүлөр чой катыразың, анан тарбия кылып алабыз, андай мындай кылабыз дегенде мен айтам да дайыма. Мен болгону аткарып атам. Ал эми ошону чыгарманы жараткан инсандарды кандай деп ойлойсуздар сиздер десек, туура сиз айтканды айтат да, туура айтасыз дейт. Алар жараткан, аларга баа жок, чек жок дейт да. Бирок алар жараткан чыгарманы биз укпасак, биз окубасак, биз билбесек бизге жетпей калат эле да. Ошону сиз бизге жеткизип берип атпайсызбы? Ошон үчүн толук сизди айтканга акыбыз бар деп менин көңүлүмдү көтөрүп коюшат да. Эми ошо аракет кылып ырдап жүрөбүз. Анткени себеби ошол улуу сөздөр, ошол улуу саптар, ошол улуу ойлор менин жан дүйнөмө тынчтык бербейт. Жан дүйнөмө жакын, жан дүйнөмдөн орун алганда. Ошон үчүн мен ошол чыгармаларды аткарганга, колдон келсе эл арасына жайылтканга аракетим жасап келем. Жакшы агай, биз дагы чындыгында ушундай насаат ырларды, ушундай керемет саптарды укканда ушундай бир кыргыз экенибизге сыймыктанып, бир башкача жүрөктөрүбүз, башкача бир башкача болуп кетет да. Айтасыз, менде де көп болот ошол нерсе. Кыргыз экеним абдан сыймыктанып кетем ушундай улуу саптарды укканда. Дагы ушундай көп болсун агай, ушундай чыгармачылыгыңызга ийгилик. Дагы да ушундай улуу инсандардын насааттарын алып чыгып, кыргыз элибизге деги эле алдыда келе жаткан жаш муундарга жеткизип үлгү болуп жүрө бериңиз. Рахмат. Келиңиз, сизге эркин микрофон болсун. Жакшы болот. Ушул наркыбыздан тайбайлы эл жүрчүлүгү айтарым. Салтыбыздан тайбайлы, наркыбыздан тайбайлы улуулукту туу тутуп, улуулукка багыт калып жүрө берели. Ал эң оболу элибиз, журтубуз тынч болсун. Тынчтык болсо, анан бардык нерсе болот. Сизге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиребиз агай, анан албетте сизди куру кетирбейбиз. Биздин ушундай чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө пиала чайыбыз сизге белек, чакан белегибиз. Эми бул кружка үйүңүзгө барып, чайды бул кружка менен чек турбайбы? Ооба, демдеп мына ушундай чай үстүндө сырдашуу берүүбүздү эстеп, кружка да пиала экен, чай дагы пиала экен. Ичип туруңуз. Рахмат. Рахмат агай, сизге дагы бир жолу. Ал эми чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө өзгөчө талант, өзгөчө талант Өмүрзак Кайыпов агайыбыз болду. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.